жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына арнап берели деп чечтик. Андыктан студияга конок катары Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультетинин чыгыш тилдери бөлүмүнүн башчысы профессор доктор Осман Акын Ибраимовду студияга конок катары чакырганбыз. Жакында эле Манас радиосунун армандарына кабардар кылганбыз. Публицист, коомдук ишмер Осман Акын Ибраимовдун Айтматов империянын акыркы жазуучусу деген китеби жарык көргөн. Биз ушул туурасында кененирээк маек куруу максатында студияга чакырганбыз. Убакыт бөлүп келгениңизге ыраазычылык билдиребиз. Саламатсызбы, студиябызга кош келипсиз. Саламатчылык, саламатчылык. Осман Акын агай, биз бүгүнкү ракурс уктуруусунун башында анда сизге сөз берели. Негизи эле улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгы 2018 жылы белгиленип жатат. Чыңгыз Айтматов сиз үчүн ким? Ну, Айтматов мен үчүн, мен ойлойм, жалпы эле кыргыз эли үчүн Айтматов бул өтө өзгөчө түшүнүк. Айтматов жазуучу катары, инсан катары, биздин ошол замандаш катары, мен ойлойм, Кыргызстандын бир символдорунун бири болуп калды. Кыргызда өзүбүздүн символдорубуз бар, мисалы үчүн Хан Тенгри деп айтабыз, Сулайман тоо, же болбосо Сык көл, Талас, Алай деген сыяктуу символдорубуз бар. Ошондой символдордун бири албетте Чыңгыз Айтматов. Анан дагы бир нерсени айта кетишим керек. Чыке менен ушу мага, мен дагы ушу ата энем ошо Кудайдан тилеп алса керек, мен дагы ушу чыкем менен ушу көп жыл абдан жакын болдум, саналаш болдум дегенде соратник болуп жүрдүм. Ошондуктан мен үчүн Айтматов бир өзгөчө түшүнүк. Менин бир руханий жакта менин бир өтө колдоочум дегендей ушундай айтсам да болор эле. Абдан жакшы. Чындыгында Кыргызстандын ар бир атоолу, жеке эле Кыргызстандын эмес, жалпы эле ушу дүйнө жүзү боюнча Айтматовду урматтаган окурмандар, анын баягы күйөрмандары Айтматовду улуу тутуп, пир тутуп, бириси даанышманы катары, бириси устат катары тутуп келет. Сиз дагы өзүңүзчө, өзүңүздүн жеке оюңузду жакшы билдирдиңиз. Жакында эле ушу Айтматовго арналган Айтматов империянын акыркы жазуучусу китеби ошол эле Казакстанда, Парижде ЮНЕСКОнун штаб квартирасында бет ачарлар өттү. Бул эмгек эмнени камтыйт? Алгач угармандарыбызга ушул тууралуу азын улак бир куруп берсеңиз. Жакшы болот. Биринчиден бул китептин жазылыш тарыхы жөнүндө кыскача айта кетейин. Мен муну быйыл эле Айтматовдун 90 жылдыгы белгиленип атат, бирок мен эч качан ушу юбилейге карата китеп жазайын деп ойлогон эмес элем. Бул менин башынан келаткан бир оюм эле, мындай максат, кыял сыяктуу нерсе болчу. Анан кийин ошо жазып жүрүп отурушу былтыр өткөн жылы ошо китепти кайдан чыгарсам деген маселе чыкканда мен дароо эле ойлодум, эми чыкем деле тирүү кезинде ойлосо керек, ошо мына орустун Россиянын Молодая гвардия деген басмасы бар, ошол жерден дүйнөнүн улуу адамдары жөнүндө, кемеңгер адамдар жөнүндө китептер чыгат, өмүр баяндар чыгат. Ушул серияда менин деле бир бирөө чыгып, бир кыргыз чыгып, ушу мен жөнүндө ушундай китеп жазып коёр экен деп ойлосо керек. Мен ойлойм да, анан эми тем более ал басмадан, Молодая гвардиядан Чыңгыз Айтматовдун көп китептери чыккан, көп чыгармалары чыккан, ал жердегилер жакшы билет. Анан ошол жердеги серияга чыгарсам деген бир өзүмдүн ички бир тилегим бар эле. Анан ошо жазып бүтүп, анан кадимки эле электронный почта менен жөнөттүм. Интернетте бүт адрестер бар, анан жөнөттүм. Эмне деп айтар экен деп ошо жөнөттүм. Ушундай китеп Айтматов жөнүндө жаздым, атайын силер үчүн жаздым, жөнөттүм беле. Анан Кудай жалгап, тез эле жооп келди. Китебиңиз бизге жакты, жакшы экен. Анан ошо бир аз коммерциялык маселелери бар, ошону сүйлөшөлү деп иши кылып, бир топко чейин бир 3-4 айга чейин ушулар менен соодалаштым, ошо электронный почта менен, кээде телефон менен. Бул өткөн жылы болду да, э? Өткөн жылы да. Анан алар эми ошо азыр дүйнө ушундай болуп калбады, сөзсүз эле алар жөн эле илгери заманда Советтер Союзунда мындай айтканда эч кандай маселеси жок эле чыгарышмак. Анан кийин булар бул басма ошо коммерциялык
интересттери, кызыктары, кызыксыздары чоң экен. Анан мага ошо бир 4-5 ай соодалаштык, адегенде өтө көп сумманы айтты. Анан алар ойлосо керек менин биографиямды көрүштү да, көрүп анан ойлосо керек, бул кишиде сөзсүз акча көп болсо керек. Анын үстүнө азыркы учурда ушундай стереотип бар да, эгер ким башта чоң кызмат иштесе ал сөзсүз уру, сөзсүз да бизнеси бар, акча деген санабайт деген ой болсо керек. Анан мага ушундай чоң сумманы айтты. Мен айттым, жок, андай акча менде жок, андай акча бере албайм, кечиресиздер, эч кандай акча бере албайм деп ошентип айттым. Анан ошо иши кылып этек жагында жүрүп отуруп анан кийин ушундай сөзгө келдик. Ошо бир кайсы бир өлчөмдө тиражын сатып алсын өкмөтүңөр, анан кийин калганын биз чыгарабыз. Албетте Айтмат биздин эң мыкты автор болчу деп ошентип сүйлөшүп отуруп анан кийин ошо китеп басма чыкты. Бирок алар ошентип айтышты да, ошо китебиңизде мына кыргыз адабияты жөнүндө сөздөр көп экен, анан эми орус окурмандары, дүйнө окурмандары Айтматовдон башка кыргыздын жазуучуларын жакшы билбейт. Анан ошол өтө эле эч ким билбеген фамилиялар көп болуп калса, окурмандар дагы мындай айтканда үркүтүп албайлы деп ушинтип иши кылып отурушуп, кыргыз адабияты боюнча менде китепте көп сөздөр бар эле. Айтматовдун кыргыз адабияты менен болгон байланышы, кыргыз адабиятынын мындай айтканда алкагында Айтматовдун тегерегиндеги сөздөр, ушулар жөнүндө сөздөр бар эле. Анан ошентип отуруп кыргыз адабияты боюнча бир бөлүмдөр бар, ошону алып ташташты. Анан ал ошондо болуп Москвада ошондо болду. Бирок мен эми эмне болсо да өзүмдүн китебимди ошо толук версиясын чыгарайын деген оюм болду дагы. Анан кийин ошо бизде Астанада, сиз деле билесиз, Астанада эл аралык түрк академиясы деген бар. Ошол жерде түрк дүйнөсүндө белгилүү инсандар жөнүндө да бир серия бар. Анан ошолорго айрылсам, алар мындай айтканда чоң кызыгуу менен кабыл алышты дагы, чыгаралы деп ушундай демилге көтөрүшүп анан китебимди бердим. Мынакей сиздерде ошо көрүүчүлөрдү көрсөтө кетейин, мына бул китеп Айтматов «Последний писатель империи» деген китеп. Бул ошо Астанадан чыккан менин китебим жана мен айтып аткан китептин толук версиясы. Бул жерде мен эмне жазсам ошолордун баары чыкты. Аты да ушундай койдум эле, Айтматов «Последний писатель империи» деп, бул да ошондой чыкты. Мен абдан сүйүнүп отурам чынын айтканда, себеби ушундай жакшы сапат менен, анан ичинде ошо Айтматов жөнүндө абдан жакшы фотолорду келтиришип, өздөрү да таап ушундай жакшы бир мындай профессионалдык деңгээлде чыгарып коюшту. Мына ошо сүйүндүм, бул ушул китеп болду. Анан Астанада чыкты бул китебим толук версиясы мен айткан китептин. Анан бул «Молодая гвардия» басмасынан чыкты. Жана мен айтып өткөндөй «Жизнь замечательных людей» деген серия, ЖЗЛ. Дагы кайталап айткым келет, мен ушул сериядан чыке жөнүндө биздин улуу жазуучубуз, улуу замандашыбыз Чыңгыз Айтматов жөнүндө китеп чыгарсам деген бир ушундай максатым, оюм бар эле, тилегим бар эле. Ошол тилегим ишке чыгып мынакей ушул китеп чыкты. Анан эми мен ойлойм, бул албетте ушул сериядан чыккан биринчи кыргыз Айтматов. Анан эми дагы биздин улуулар жөнүндө эми биз мындай кээде айта беребиз, бизде ушу кээде ойлойбуз, бизде бир эле киши бар, бир эки эле киши бар, калгандардын баары эле орто зар деңгээлде. Жок, андай эмес, бизде да улуу кишилерибиз бар, улуу адамдарыбыз бар. Алар санап отурбайм, бирок мен ойлоп атам, ошо Чыңгыз Айтматовдун артынан да бир биздин улууларыбыз жөнүндө, өткөн замандагы, кийинки замандагы улуулар жөнүндө, ошолордун бири жөнүндө китеп жазсам деген менин да ушундай оюм бар. Ошентип мынагу китеп, Айтматов жөнүндө китеп, «Молодая гвардия» басмасынан чыкты. 4000 тираж болду, бирок Москва мага атайын өзүнчө тираж кылып, мага 1400 экземпляр ушундай китепти мага жөнөтүштү. Мен аларга сөз Кыргызстан сатып алат деген гарантия менен гарантия бергем. Анан ошол китеп мага келди. Калгандары Москвада февраль айынан бери эле Москвада, кечиресиздер, январь айынан бери эле Москвада китеп магазинде сатылып атат. Москва эмес, бүтүн Россияда. Анан ошентип бул китеп ошондой бир юбилейге арналбаса дагы юбилейге туш келип калды. Мен буга абдан кубанам, себеби быйылкы жылы Кыргызстанда Айтматов жөнүндө көп мааракелер өтөт, илимий конференциялар болот эл аралык деңгээлдеги. Анан ошондо Айтматов жөнүндө жакшынакай китептерди аларга сунсак жакшы болот менин оюмча. Эми бирок ал деле эмес, чындыгында менин максатым ошо Айтматовду дүйнөгө, Айтматовдун өмүр баяны, бул кишинин турмушу, тагдыры,
бул кишинин чоң тарых менен болгон байланышы, чоң тарыхый процесстер менен болгон байланышы жөнүндө, анан эми мен ойлойм, Айтматовдун ички турмушу, бул кишинин адам катары, инсан катары бул кишинин турмушу биле өзүнчө өтө кызыктуу маселе, өтө кызыктуу маселе. Анан ошондуктан ушулардын баарын бир китепке, мындай айтканда илимий негизде, документтин негизинде, жөн эле бир нерсени ойдон чыгарып жазган эмес, документтин негизинде, илимий негизде кылып жазыш менин максатым болду. Албетте китепти орусча жаздым, себеби орус тилинде көп дүйнөдө көп элдер окуйт, ошол элге таратуу, элге жеткирүү аракети ошол максат менен орусча жаздым. Абдан жакшы. Агай, жогоруда уктуруунун башында айтып өттүм. Чындыгында быйыл 2018 жылы улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгы белгиленип жатат. Эл аралык деңгээлде дагы Кыргызстандагыдан артык белгиленип жатат деп айткандар да бар. Биз ушу 90 жылдыгына карата ким эмне иш жасап жатса, биз байма-бай чагылдырып жатабыз колдон келишинче. Анан сиздин ушу аруу тилегиңиз, изги тилегиңиз ушу юбилейге туш келип жатканы бизди да кубандырат. Анан өзүңүз жогоруда айткандай, Россиядан, Москвадан өрнөктүү адамдардын өмүрү сериясынан жарык көргөнү, алгачкы болуп жарык көрүп жатканы, биз да сыймыктанып жатабыз. Сиз ушу сиз аркылуу Айтматовду башка дүйнө элдерине таанытуу бул абдан жакшы нерсе. Биз бүгүнкү ракурс уктуруусунун жүрүшүндө ушу сиз жазган Айтматов империянын акыркы жазуучусу китеби айланасында сөз кылалы деп чечкенбиз. Жакшы айтып өттүңүз, мындан ары дагы бул токтоп калбайт. Башка дагы биздин өрнөктүү адамдарыбыз бар Кыргызстандан чыккан, аларды дагы таанытуу максатындагы сиздин баягы бир жолку эле оюңуз эмес экен, бизди кубандырып жатат, сыймыктанып жатабыз. Ушу Парижде ЮНЕСКОнун штаб квартирасында бетачар өттү. Ошол эле Казакстанда окумуштуулар, адабият сүйүүчүлөр негизи эле кандай өзлөрүнүн ой пикирлерин билгизип жатат автор катары сизге? Астанада өтө чоң, өтө жогорку деңгээлде өттү. Ошол Казактын мындай айтканда белгилүү кишилери, саясатчылары, илим менен маданияттын адамдары катышты. Ошо мурунку спикерлер, вице спикерлер, азыркы Ак Ордонун, башкача айтканда Нурсултан Назарбаевдин офисинин мындай жооптуу кызматкерлери катышты, ошолор келип ашты дегендей. Андан тышкары бизден Кыргызстандан дагы аттуу башы кишилер барды. Мен буга абдан кубанам. Себеби ал өзү Айтматов форуму деп аталды. Ушул Айтматов форумуна катышыш үчүн экинчи чети ушу мындай менин китебимди бетачар болмок. Ошого биздин өтө мындай кандай белдүү азаматтарыбыз, абройлуу азаматтарыбыз барды. Мурунку спикерибиз, баягы легендарлуу парламенттин төрагасы Медет Шеримкулов, экинчи дагы бир спикерибиз Абдыган Эркебаев, Зайнетдин Курманов, белгилүү режиссерибиз Болот Шамшиев. Болот Шамшиевди өзүңүз жакшы билесиз, казактар абдан жакшы билет. Себеби Мухтар Ауезовдун чыгармасы боюнча эки жолу, бир жолу кино тарткан атактуу Караш караш окуясын тарткан ошо Болот Шамшиев. Аны казактар өтө катуу баркташат, катуу баалашат. Анан кийин биздин эки депутатыбыз Болот Шернияз, ал дагы режиссер. Баса Болот Шерниязды казактар ушул Астанада абдан жакшы билет экен. Анын тиги фильмин, Курман Жандатка фильмин казактар абдан жакшы кабыл алышыптыр. Анда Садык Шернияз, Садык Шернияз. Андан кийин Каныбек Иманалиев биздин белгилүү депутатыбыз, ушундай ректорлор ушундай абдан жакшы деңгээлде болуп жакшы сөз болду. Ошондо бир академик Кумеков деген киши бар, ошол казактын белгилүү окумуштууларынын бири. Ошол киши мынтип айтты да, ушул эле сөздү илгери бир ошо чекем көзтүрүү кезинде бул Жамбыл областынын губернатору болчу Өмүрбек Байкелди деген, бул да казактын өтө белгилүү адамдарынын бири, ошолор мынтип айтты да, ушу Айтматов жөнүндө китеп чыгыптыр, бирөө жазыптыр Айтматовдун өмүр баяны жөнүндө деп укканды баарыбыз бир чети абдан мындай айтканда чочудук да. Себеби Айтматов жөнүндө жазыш үчүн ошол Айтматовдун турмушун, ошол кишинин
дүйнөнү түшүнүү деңгээлине чейин көтөрүлүш керек, аны билиш керек, ага даярдык керек деп чочулдук эле. Анан кийин эми ошо китепти карап чыгып окуп чыккандан кийин көрсөлөр башына тараткан экен, ошо жакшы китеп болуптур деп айтышты. Эми мен муну өзүмдү мактайын деген ой эмес, мага анын кереги деле жок. Бирок ошондой болсо дагы, мындай айтканда, кабыл алуу, китепти кабыл алуу жакшы маанайда болду. Демек жакшы пикирлерин билгизип жатышкан экен. Жакшы пикирлерин билдиришти. Осман акын агай, айтсаңыз, негизи эле ушул китепте Айтматов тууралуу эмне баягы документалдык материалдар камтылган? Кайсыл мурда жарык көрбөгөн нерселер камтылды? Эмнеси менен изги тилектериңиз ишке ашты деп эсептейсиз? Анан империянын акыркы жазуучусу деп атаганыңыз акырында ушу китептин аталышы чыктыбы, же башында эле ушундай ойлондуңузбу? Жок, мен башында эле ушундай ат койгом китебиме. Себеби Айтматовду мен Кыргызстан деле эмес, ошол албетте дүйнөнүн жазуусу деп эсептейм. Элдин баары ошондой ойлошот. Бирок империя, Советтер Союзу, Советтер Союзу менен бул кишинин мындай айтканда абдан тамырлаш, абдан тагдырлаш инсан болду. Себеби биринчиден ошо революция совет бийлиги орногондон 10 жылдан кийин 11 жылдан кийин туулган экен, 28-жылы. Андан кийин ошо бир советтерсе жакшы шарапат менен жакшы турмушта жашап, бирок атасы кийин репрессия болуп, анан кийин нака, жетимдик, ачкалык, эмне болуп ошолор баары башынан өтүп, баякы жакшы турмуштан, турмуштун эң татаал тегирменине түшүп дегенде ушунда болгон турмуштар, анан кийин анан баягы эл душманы боласы болуп жүрүп, анан ошентип окууга өтүп, аспирантурага албай коюп, пионерге албай коюп, ушул сыяктуу көп драмалар албетте Айтматовдун турмушунун бир өтө кызыктуу, биография үчүн өтө кызыктуу моменттери. Анан бул жерде мен бир жаңылыктарды ачсам деп айтсам жаңылышып калам го. Себеби Айтматовдун турмушун негизинен эл журт жакшы эле билет сыртынан. Бирок ошондой болсо да бул кишинин ички турмушунун ички драматургиясы, мындай айтканда бул кишинин чыныгы ой жүгүртүүлөр, турмуш жөнүндө чыныгы бул кишинин көз караштары, бул өзүнчө кызыктуу материал болду. Ошондуктан мен ойлойм, бул китепте башка Айтматов жөнүндө башка жазылган ар кандай изилдөөлөрүмдөн айырмаланып, мен бул жерде ошо Айтматовдун ички турмушуна, үй бүлөлүк турмушуна, инсан катар турмушуна, турмушка мамилеси, а кишинин жүрүш турушунда кээ бир өзгөчөлүктөр, ушул сыяктуу нерселер жөнүндө көп нерселерди таап, ушуларды жазып чыктым. Албетте мен буларды бирөөдөн өзүм ойлоп тапкан жокмун. Ошо Айтматовдун жакындары, Айтматовду билген кишилер, Айтматов менен чогуу жүргөн кишилер, үй бүлөсү, ушул сыяктуу ар түрдүү булактардан материал чогултуп, анан ушу китеп кызыктуу, окуганга кызыктуу болсун деп аракетимди жасадым. Ошентип мен ойлойм, окурмандар китепти окуп чыкса, менимче өкүнбөйт го деп ойлойм. Абдан жакшы, урматтуу Манас радиосунун угармандары, жогоруда Осман акын Ибраимов агай айтып өткөндөй, ушул Москвада жарык көргөн өрнөктүү адамдардын өмүрү, жизнь замечательных людей биографиялык жана көркөм биографиялык китептердин сериясы Максим Горький тарабынан 1933-жылы кезинде негизделген экен. Ошондон бери бул сериянын алкагында 1,5 миңден ашуун белгилүү адамдардын өмүр баяны китеп болуп жарык көрүп келатыптыр. Бул чындыгында бүткүл Кыргызстандагы атуулдар сыймыктанчу эле жакшы саамалык нерсе болуп жатат. Бул саамалык деп атаганым да бекерден эмес, себеби биздин ушундай улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов баштап чыгып жаткандан кийин, сиз жогоруда айткандай, башка өрнөктүү көрүнүктүү инсандарыбыз дагы кийин ушул ЖЗЛ сериясынан жарык көрөт деген ишенчтебиз. Анан айттыңыз, ушул Россияда интернет китеп дүкөндөрдө сатылып атат деп. Кыргызстанда быйыл улуу жазуучубуздун 90 жылдыгы белгиленип жатканда, окурмандардын, жөнөкөй карапайым окурмандарга ушул жетип атабы, ушул сыяктуу жарык көргөн китептер? Анан өкмөт бул маселеге кандай карады? Балким дагы жана жогоруда айттыңыз, ошо Россия тарап менен сүйлөшүүлөр 3-4 айга созулду депчи. Бул Кыргызстанда каржылык жагын көтөрүү жагы болдубу жардам? Азырынча эч кандай жардам деле боло элек албетте. Бирок өкмөткө мен кайрылдым ошо жок дегенде, жана мен ушу китеп чыгарыш үчүн чын айткан баягы намыс үчүн эле эме бердим да. Себеби ушу китеп чыкса кыргыз жөнүндө,
деген ой албетте болду. Анан эми өкмөткө кайрылдым, азыр карап атышат. Менде ошондой үмүт бар, бир жардам беришет го деген. Бербеген күндө деле мен ыраазымын, себеби ушул китептин чыгарганын өзү мен да бир ушу биздин улуу адамдарыбызды дүйнөгө таратууга кошкон салым деп ойлойм. Анан китеп магазинде азырынча түшө элек. Мунун себеби бар болуп атат да. Биринчиден Москвада өзүнчө бир бааларын коюп чыгарбастырып мен билбейм. Мен Москвага көптөн бери көп убакта бир бара элекмин. Бирок бул китепти мен китеп магазиндерге сүйлөшсөм, булар өтө эле кымбат кое турган да. Мисалы үчүн 300 сом десеңиз, алар 500 сом кылып сатат экен. 500 сом десеңиз, 750 сом кылып сатат экен. Анан эми азыр биздин элибиздин окурмандардын, айрыкча жаштардын чөнтөгү кандай жука экенин баарыбыз жакшы билебиз. Ошондуктан мен азыр билбей турам. Себеби китеп магазиндерге албетте берем го, албетте мүмкүнчүлүк келгендер алса керек. Бирок ушул китеп менин оюмча арзаныраак баа менен элге тарса жакшы болот эле да. Себеби азыр 500 сомдон өткөн китептерди көбүнчө эл албай атат. Мына мен көп китеп жазып, көп китеп чыгарган кишимин. Ошондуктан мен ушу азыр абдан мындай айтканда кызык пикирде туруп атам да, китепти берсем алар өзүнүн 50% үстөгүн кошсо, анан китеп кымбат болуп калса, жана өзүңүз айткан калың окурманга, эл журтка, жөнөкөй окурманга жетпей алат чочуп, анан ошо азыр ушу ойлоп турам. Эгерде өкмөт бир спонсордук кылып бир аз мындай баасын төмөндөтүп берсе жакшы болот эле. Баасын төмөндөтүш үчүн ошо жанагы мен айтканда ошо мен жанагы кетирген бороткон акчамдын анчамынча бөлүгү болсо кайтарып берсе жакшы болот эле. Анан эми аны карап атышат. Анан эми чындыгына келгенде албетте мен кетирген короткон каражат төлөп берсе жакшы эле болот эле. Ушунча эл журт, ушунча өкмөт деген бар, кудайга шүгүр, жакшы эле өсүп атабыз дегендей. Эми ал жагы ал детальдер, анын анча окурмандар кызыгы жок. Бирок китеп дүкөндөрүнө чыгарабыз, сөзсүз чыгарам. Негизинен мен мына раритет деген китеп магазине сатып берип жүрөм, ошолор сатып жүрүшөт. Анан мына Нуска деген биздин бирден бир китеп магазинибиз бар. Мен байкасам бул жака ошо мен ушу өкүндүргөн нерсе, кыргыз окурмандар бул жака кирбейт экен, негизинен кирбейт экен. Ушу китеп магазинибизде бир буутка жерде эл баспаган, көп баспаган жерде экен. Ага ушун атайын жөнөш керек экен, бир күнү убакыты бөлүп. Анан эми албетте чыгарам, бирок чындыгы мени ушу толкундаткан нерсе китептин баасы чоңураак болуп калып, анан ушу элдер алгысы келип туруп ала албай калам деген ушу чочулап отурат да. Эми аны да көрөрбүз. Ушундай бүдөмү көйдө турбайсызбы? Эми менин айтайын дегеним, ошол эле жаш муундарга жеткирүү максатында быйыл 90 жылдыгына карата балким китеп менен Айтматовдун дагы бир ачылбаган жактарын айтып берип, сиз замандашы катары көрүп калган адам катары китептин бет ачары менен чогуу, ошол эле жогорку окуу жайларын, орто окуу жайларын, балким мектептерде ушундай бир бет ачар Айтматов жөнүндө айтып берүү уюштурса болобу Кыргызстандын шартында? Ошону ойлоп атам, туура айтасыз. Ошо окуу жайларына барып, ошо презентация деген сөз бар, бет ачар деген сөз бар, ошо барып ачсам деген ой болот. Бирок азыр биздин ушу азыркы убакта мына майдын этеги болуп калды, июнь айында бүт окуу жайларында экзамендер башталат да. Студенттер андай презентация келмек тургай өздөрү экзамендерди тапшырыш үчүн чуркап жүргөн кез болот. Тем более өзүм мугалим болгондо муну жакшы билем. Ошондуктан эгерде быйыл жазга чейин, окуу жылынын аягына чейин үлгүрбөсөм, анда эмки жылы күзүндөсү, кудай буюрса, эмки жыл дейм да, быйылкы күздө окуу жылы башталганда атайын ошо окуу жайларын, айрыкча жогорку окуу жайларын кыдырып, ушу таратып, сүйлөшүп, элге китеп жөнүндө Айтматов жөнүндө айтып берейин деген оюм бар. Абдан жакшы. Биздин уктуруубуз дагы жыйынтыкталып жатат. Сизге баягы жыйынтыктоочу сөз берейин. Сиз адабиятчысыз. Айтматовдун 90 жылдыгы Кыргызстандын деңгээлинде быйыл кандай белгиленип жатат? Ошол эле айтып атасыз, буюрса күз айларында, күрдөлдүү күздө калың элди кыдырып, ошол эле мектеп окуучулары болобу, студенттер болобу, окурмандарды кыдырып, эң башкысы Айтматовду таанытуу жүргүзүлүп туруш керекпи? Сизге окшогон баягы адабияттын көрүнүктүү адамдары, сиз кандай ойдосуз? Мен ошо айта турган бир нерсе болуп турат да, өтө маанилүү нерсе деп ойлойм менин оюмча. Мына мен өзүм мугалим болуп иштегенден кийин, өзүм мындай бир эмес эки жерде профессор кылып лекция окуйм.
Ошо биздин чоң проблема кийинки жаштар ушу китеп окуп атат биринчиси, экинчиси китеп окуу десек эле баары телефондон, интернеттен бирдемени карамыш болуп, анан интернет деген муну жакшы жагы көп экен, тескери жактары да көп экен. Буда мисалы үчүн Жамиляны окуп чык деши болсоң, Жамиляны краткое содержание деп жазып коет экен, ошону окуп келишет. Анан мен аларды дагы мындай кандага да күйдүм, мындай айтканда мен айтам, ал краткое содержание болбойт, силер ар бир сөзүн карап, ар бир сүйлөмүн, ар бир образын карашыңар керек деп айтып атам. Ошондуктан 90 жылдыкта ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып Айтматовду бир эсенатын окуп чыксак албетте жакшы болот эле. А дегенде эң биринчи баягы илгерки 60-жылдарда биринчи баягы Лениндик сыйтылган чыгармалар, ошол эле Жамиля, Биринчи Мугалим, Саманчынын жолун окуп чыгыш керек эле айрыкча жаштар. Себеби ал жерде кыргыздын жашынага тили жатат. Экинчиден жана бизди Айтматов дүйнө таратты деген маңызы ошол жерде турат. Себеби Айтматов жөнөкөй кыргыздын жөнөкөй эле эгин эгип мал баккан кишилердин кандай улуу экенин көрсөткөн. Ошону түшүнүшүбүз керек. Анан экинчиси, ошо баарыбыз, ошонун ичинде маданият ишмерлери, коомдук ишмерлер элге Айтматовдун чыныгы маанисин жеткирүүнү ойлосуң. Себеби ал сөз болбойт да чын айтканда. Эмне үчүн? Анткени Айтматов Лениндик сыйлыктын лауреаты, мамлекет сыйлыктын лауреаты жана башка деген сөздөмак сөз жок. А эмнеге лауреат болгон, эмнеге дүйнөгө таралган деген маселе дагы кайталап айтайын, Айтматовдун чыгармаларынын текстинде жатат, Айтматов жазып түзгөн образдарда жатат, Айтматов айткан идеяларда жатат. Ошонун баары артта калып эле биз баягы үстүңкү эле деңгээлде дабырап эле мактап ушинтип эле сыймыктанат. Бирок сыймыктангандыгы бар, сыймыктаныш керек. Ошол чыгарма жазуучунун эмне деген жакшы касиеттери, сапаттары бар, эмне деген бизге калтырган мурасы бар, ошону ойлосо, ошондуктан жинтип сөзүмдү бүсөт айткым келет. Айтматов калтырган бир нече осуят бар, ошол осуятты аткарышыбыз керек. Биринчиси, билим алышыбыз керек. Айтматов өмүр бою билим алгыла, билим ала деген ой менен жүрүп өтүп кетти. Экинчиси, Айтматов айтчу эле ушу тил деген нерсени көбөйткүлө, тил дегенди үйрөнгүлө. А дегенде кыргыздын тилин, өзүбүздүн тилин да татындакай кылып чачыратып, сонун кылып сүйлөгөнгө үйрөнүшүбүз керек. Анан кийин орустун тили деп Айтматов орусун деле жазды, аны баарыңар жакшы билесиңер. Анан Айтматов дайыма айтчу, дүйнөлүк бир тилди билбесек болбойт биз үчүн деп айтар эле. Анан ошол бул экинчи осуят деп эсептейм. Адан тышкары эми Айтматовдун дагы бир жакшы улуу осуяты, ушу кыргыздын жерин барктап, көздүн карагинде сактап, жерибизди, байлыгыбызды, жер байлыктарыбызды, мен айтайын деген табиятыбызды, сууларыбызды, көлдөрүбүздү сакташыбыз керек. Анан Айтматов бир сөзү бар, илгери бир мына ысык көл бир кезде сөз чыкканда, ысык көл соолуп азайып барат деп сөз чыкканда Айтматов айткан, менде бир кыял бар деп. Ошондо менде бир кыял бар десе, мен кадимки Мартин Лютер Кингдин сөзү бар да, менде бир кыял бар деген сөзү болгондо, ошону элестеп кеткем. Ошондо айтканда, ушу ысык көлдүн жээгинде дейт, Кыргызстандын жеринде өзүбүз жерибизге ээ болуп, сонун имараттарды куруп, ошол жерде мындай байып, жакшынакай турмушка жеткен кыргыз эли өзүнүн жерин өзү башкарып, ушундай бир турмушка жетсе, ушундай бир кыял бар деп айткан эле. Ошол кыялга жеттик, мамлекет болдук, өз алдынча болду. Бирок эми ушу жерибизди сактап, жерибиздин сактап эле эмес, ушу жерде жашаган элдин руханий байлыгын барктап, түшүнүп, анын ичинде Айтматовду дайыма алдыга салып, ошону биз дайыма жүрөгүбүздүн тереңинде сактасак, менимче эмне максат койсок ошого жетебиз болот эле. Абдан жакшы. Анда жакшы изге тилектериңиз азыркы китеп жарык көргөн сыяктуу эле ошол дагы ишке ашсын, жүзөгө ашсын деген тилек менен бүгүнкү уктурууну жыйынтыктайм. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, бүгүн Ракурс уктуруусунда биз студиянын коногу Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультетинин чыгыш тилдери бөлүмүнүн башчысы профессор доктор Осман Акун Ибраимов менен жакында эле жарык көргөн Айтматов империянын акыркы жазуучусу деген китеби айланасында жана улуу жазуучубуз Айтматов тууралуу кеп курдук. Кайрадан эфир толкунунда жолугушканга чейин анда сак саламатта туруңуздар. Манас радиосунун маалымат аналитикалык уктуруусу. Ракурс.